Өлкөдө үй карантиндин талаптарын бузган 65 жараны жоопкерчиликке тартылууда. Ага карата ооз ачуу, оюн зоок үчүн кардарларды кабыл алган кафе, түнкү клубтар аныкталды. Алардын ээлерине мыйзамга ылайык чара көрүлүүдө. Теманы кабарчыбыз Кенен улантат. Өзгөчө абал режиминин алынышы коронавирус кооптуулугу азайды дегенди билдирбейт. Мындан улам эпидемиянын очогу бар аймактарга карантин киргизилген. Максат илдеттин жайылып кетүүсүн ооздуктап, оорунун очогун локализациялоо. Ага ылайык Бишкек, Ош шаарларына, Атбашы районуна, Чаткалы районунун Канышкыя аймагына кирип чыгууга чектөө бар. Ушул карантин чектөөлөр кайсы жерде оорулуу чыкса, бул эми ошол аймакта, айылда же болбосо бир шаарда жанагы адамдардын эркин басып жүрүүлөрүнө чектөө коебуз, иштөөлөрүнө, транспорттордун жүрүүлөрү, коомдук жайлардын иштөөлөрүнө, коомдук жанагы тамак аш, коомдук жанагы эс алуу жайлардын бардыгын бул карантин учурунда иштетпөөгө карантинге алынат, блокпосттор коюлат. Илдет жугуштуу экени маалым. Андан улам ооругандар менен байланышта болгондор, обсервацияда жаткандар, үй карантинине алынгандардан жоопкерчиликтүү мамиле талап кылынат. Бирок өзүнүн да, өзгөнүн да коопсуздугун ойлобогондор кездешүүдө. Жалпысынан 28592 киши үй карантинине алынса, алардын 65'i эрежелерди так сактаган эмес. Алардын ичинен 36 жаран бузулардын жөнүндө 293-чү берени ылайык жоопко тартылууда. Бул беренин негизинде экинчи категория штраф каралган 3000 сом айып. Андан тышкары 16 жаран жооруктар жөнүндө кодекстин 127-1 беренеси негизинде 16 жаран жоопко тартылууда. Андан тышкары жооруктар жөнүндө 119-1 беренин негизинде 2 жаран жоопко тартылууда. Өлкөдө өзгөчө кырдаал режими күчүндө. Элдер көп чогулуучу борборлордун, коомдук тамактануу жайларынын эшиги бек. Кафе ресторандардын тамак салып берүү жана жеткирүү кызматын гана көрсөтүүсүнө уруксат. Бирок айрым эс алуу жайлары кардарларды кабыл ала баштаганы аныкталган. Алардын ээлери мыйзамга ылайык жоопко тартылууда. Бир эки күндөн бери ошондой фактылар аныкталып, ифтар, ооз ачуулар болуп атат. Андан тышкары түнкү жана айтып кеттим, эс алуучу жайларды кээ бирөө иштеп кеткен маалдар аныкталып, бул ишканалардын жеке ишкерлердин жетекчилери же ишканалардын жетекчилери жоопко бүгүнкү күндө мыйзамга ылайык тартылууда. Белгилей кетсек, жазык кодекстин 280-чи беренесине ылайык санитардык эпидемиологиялык эрежелерди атайылап же этиятсыздыктан бузуу фактысына айыппулдан баштап 3 жылга чейин эркинен ажыратуу чарасы каралган. 281-чи беренеде да ушундай эле жоопкерчилик жазылган. Ички иштер министрлиги санитардык карантиндик талаптарды так сактоого чакырат. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.